Кандайсың? Хостелиң канча доллар? Саламатсызбы, 700 сом эле күнүнө. Койчу ай. Ооба. Бул жака жатсам да 700 сомбу? Ооба, 700 сом. Койчу ай. Ооба, комнатаны дагы көрүңүзчү. Койчу ай. Общий любой тең мага 700 сомбу? Ооба, 700 сом. Кофе, чай дагы бекерби? Бекер. Алып чыгып сатсам, кандай болуп калат? Жок, сатсаң болбой калат. Салам алейкум. Асыл Таш хостел сеники? Ты чё, гонишь? Конечно! Койчу ай. Бул жериң эмне? Бул жер офис. Офис? Койчу ай. Сени төлөп кетем мен анда. Бир күн жатып кетейин, любой ишиңди аткарып берем. Айылдан келдиңер, жерге түкүрбөгүлө, какырбагыла, батыңкеңерди таза кылгыла, кир кийим менен троллейбуска кирбегиле. Биз троллейбуска кирердин астында батыңкелерибиздин баарын тазалап. Привет! Меня зовут Жорабек. Калганы кыргызча. Анткени мен орусча билбейм. Баарыңыздарга көңүлдүү күн каалайм. Баарыңыздарга ассалому алейкум. Алдыңыздарда Жорабек. Жаңы жылды күтөм мен, күтөм. Жаңы жыл келди го. Жаңы жыл боюнча оюңар кандай деп, меники оюм төрт бурчтук. Ассаламу алейкум, Шрек брат. Шрек дебегиле мени. Определись, брат, эмне дейбиз анан сени? Панда дегиле, панда. Ой, Шрек, Шрек брат, болду, Шрек брат. Мачы шемпиону.